Бүгүн 2022-жыл 1-июнь, бүткүл дүйнө балдарды коргоо күнүнө байланыштуу «Ак демилге» коомдук фонду менен биргеликте «Бакыт ордосу» үй бүлөлүк академиясы биргеликте бул иш чараны уюштуруудабыз. Максатыбыз бүгүнкү күндөгү балдардын маанайын көтөрүү, балдардын, алардын көңүлүн көтөрүү. Себеби дегенде, бүгүнкү күндөгү жаштар, бүгүнкү күндөгү балдар биздин эртеңки келечегибиз. Ассалам алейкум, менин атым Айкут, 11 жаштамын. Бүгүн жаш балдардын майрамы, биринчи неме. Бүгүн биз Актан Акылайлардын неме киносун көрдүк. Анан кийин мультфильм, неме, бизге каармандар бийлеп, ырдап беришти. Уул бала төрөлдү, теңдеши жок күнгө. Апа сүтүн аймалап эмгениңди көрөйүн, ата атын чапкылап мингениңди көрөйүн, мойдусунан өбөйүн. Атасынын баласы, апасынын баласы, өсө бергин чоңоюп, дейсин элдин батасы. Апасынын баласы, атасынын баласы, өсө бергин чоңоюп, дейсин элдин батасы. Бул иш чараны уюштуруп жатканда биз көп даярданып, көп чогулуштар болду, форманы издедик. Андан тышкары дагы балдарга атайын фудкорт пакетин жасап жатабыз. Бул иш чара аркылуу балдардын ошол эң эле маанилүүсү фуд пакет таратып, балмуздак берип, көңүлүн көтөрүү максатыбыз болуп эсептелинет. Апа сүтүн аймалап эмгениңди көрөйүн, ата атын чапкылап мингениңди көрөйүн, мойдусунан өбөйүн. Атасынын баласы, апасынын баласы, өсө бергин чоңоюп, дейсин элдин батасы. Апасынын Менин атым Нуркыз. Мага бияктан бийлер жакты, ойногон. Мен ултуу болдум бирдемсе. Анан мага Красная шапочка жакты. Анан биякта көп кыздар келиптир. Анан мен аларды ойноп жүрдүм. А келечекти колго ала турган муун үчүн кам көрүү, алардын келечегине негиз коюу бул азыркы чоңдордун милдети деп санайбыз. Ошондуктан бүгүнкү иш чара өтө кызуу даярдыктын үстүндө жүрүп атат. Бул даярдыкты биз ойлойбуз, бизге салтанатка келген балдарыбыз, балдарыбыздын ата энелери толук кандуу маанайларын жазып, кубанычка батып кетет деген ишеничте турабыз. Бүгүнкү күндөгү жумуш, ушул иш чараны уюштуруудагы негизги тараптар бул «Ак демилге» коомдук фонду жана «Бакыт ордосу» үй бүлөлүк академиясы. Эки мекемеге тең биз ыраазычылык билдиришибиз керек. Себеби дегенде, алар мына ушул даталуу күндү жөн өткөрбөстөн, балдарыбыздын эртеңи үчүн, балдарыбыздын бүгүнү үчүн алар колунан келген жакшылыктарды арнап турган учурлары. Майрамыңар кут болсун!